Орусиянын Сахалин облусунан 11 ноябрда 11 кыргызстандык соттун чечими менен чыгарылган. Алардын арасында кыргыз жараны Саурбек Касымов дагы болгон. Анын айтымында ал одону мыйзам бузбаса дагы 5 жылга депортацияланган. Касымов Орусиядан чыгарылганга чейин жарандык жана акча убада кылынып, Украинадагы согушка контракт менен барууга сунуш берилгенин медиа хабка айтып берди. Саркада иштеп турган жумуштан келип саат 11-лерде ФМСтер келди. Документтер текшерди. Мен эчтеке болбойт деген эле ой менен неме кылдым. Баргам. Бардым, документин бердим. Пропискам базадан чыкты, анан неме эмгек келишимиң жок деди. Мен частик болуп иштейм. Жеке ишканаларда жеке иштермен иштейм десем, болбойт, арбайт деп берет, депортацияларды мейли кылса алсын деп. Неметти, анан ошо Тройский деген жери бар да, ошо Южный Сахалинде. Ошо мыйзамсыз жүргөн мигранттарды чакап депортациялаган. Аякка барды, аякка биринде кармалган, экисинде сот болду. Анан 11-октябрга чейин ошо отурдум 42 күн. 30 күн ошо Тройский деген жакта болдум да. Ошо мигранттарды кармагандай, кандай десем, общага сыяктуу жер да. Просто айтып турат, охраналар бар, милиция бар. Бар жок, тамагың берет, тамак делем детский тамактар аяктачы. 10 күн калганда бияка кетет, Кыргызстанга 10 күн калганда уездге алып келди. Подвалга. Подвалда 10 күн жатып, аякта эч кандай условиясы жок. Ичинде муздак, сыйрас. Бизде аякка деген негизи мыйзам боюнча 2 суткага кармоо укугу бар да. Анан аякка кармап жатып, айла жок, кетиш керек болуп чыдадык. Мен билгеним Бурбуразалтардан окшо бир 150ден ашык адам болду окшойт. Мен 42 күн жаттым, 42 күндө Кыргызстанга 3-октябрда отправка болгон, 3-октябрда 3-4 кеткен. Андан 8-inde отправка болду, 8-inde 6 адам кеткен. Андан кийин 13-октябрда Өзбекстанга отправка болду, аякка деген 5-6 адам болгон анда дагычы. 20-сында дагы Өзбекстанга отправка болду октябрда. 5 адам болду анда. 27-си Өзбекстанга 11 адам болду. Жок, 8 адам болду окшойт да. Анан Кыргызстанга 8-inde, 28-inde 2 адам болду. Анан 30-unda 7 адам болду Кыргызстанга. Анан немеге 11-inde Кыргызстанга кайра 11 адам болду. Касымов федералдык миграциялык кызматтын убактылуу кармоочу жайында мигранттарга Орусиянын куралдуу күчтөрү менен контракт түзүүгө азгырышканын айтат. Жеке чакыруу болгондо мен эс алып уктап жаткам да. Уктатсам жатсам ошо фамилиямды айтып чакырды, ар бир комнаттан чакырып атты да. Анан чыксак эле ушинтип согушка барасыңар деди биринчи күнү. Биринчи күнү мен жок, барбайм десем, деп биле кетирген унчукпай элечи. Башында немелерин айткан. Согушка барасыңарбы, гражданство аласыңарбы? 1.700.000 төлөйбүз деп биринчисинде. Анан бала акчага балдарың кезексиз кирет, үй бүлөңө Россиянын жарандыгын беребиз деп айтышкан да. Анан макул деп алып кетишкен, мен жок десемчи. Андан кийин 2 күндөн кийин келди. Ошол эле ФСБнын сотрудниктери ушинтип ойлондуңарбы, эмне болдуңар деп. Мен ойлонгон 2 күн алдын эле жоопту бердим эле го, барбайм десем эле уже коркутуп баштады. Россияга келдиң, иштедиң, акчасы жакшы, согушка деле барбайсыңбы деген немеде смыслда. Жок десек анан 100 жылга депорт кылабыз деп коркутуп, биз Россияга келгенден баштап ошо кармалганга чейин эмне менен алек болдук, каякка акча котордук, ошонун баарын изилдеп чыгышты да. Касымов федералдык коопсуздук кызматы ар бир мигранттын дагы акча которууларын текшергенин билдирди. Муну менен алар согушка жиберүү үчүн шылтоо издегенин айтат. Акча которгондон немеге деп атат да, Украинага, Сирияга акча которгондорду ошол жакка акча которгондо террористтер менен байланышы барбы деген максатта коркутуп, ушинтип текшеришип. Эң башкысы ФСБ кызматкерлеринин
Сенин макулдугуңду алыш керек болуп атат. Гражданствоңарды бергиле, мен согушка барам деген максат болуп атат. Биринчи максат ушул эле да. Касымов Орусияда 15 жылдан бери ширеткич болуп иштеп келген. Ушул жылдын башында таанышы Сахалинден иш таап чакырган. Ал Сахалинде борбор азиялыктар көбүнчө айдоочу, экскаватор башкаруучу, такси кызматтарында, көмүр чыккан заводдордо иштегенин айтат. Орусиянын ички иштер министрлигинин Сахалин облусу боюнча начальниги Арсений Сагулов ноябрдын башында 300 рейд жүргүзүлүп, былтыркыга салыштырмалуу 2 эсеге көп мигрант аймактан чыгарылганын билдирди. Количество иностранных граждан, которые находятся на Сахалине, уменьшилось фактически на 3000 человек. Я говорю еще раз, мы выдворяем фактически в 2 раза больше, чем, даже больше, чем в 2 раза, чем в прошлом году. Приемник для иностранных граждан, куда они помещаются, прежде чем их выдворить или депортировать, у нас сейчас переполнен. То есть это направление мы держим и работаем. Мало того, сейчас работает фильтр уже линейный отдел полиции на выезд. То есть граждане иностранные, которые, значит, вовремя здесь себя не проявили, имеется в виду, не встали на учет, их уже и на выезде начинают задерживать и выдворять в приемники. То есть работа здесь идет. И со следующего года уже выдворять будет полиция своими постановлениями. То есть мы сейчас к этому готовимся и понимаем. 11 кыргызстандык мигранттын кармалышы боюнча Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги маалымат берип, анда кыргыз жарандары миграциялык мыйзамдарды бузганы үчүн депортацияланганын билдирген. Бирок алардын жертөлөдө кармалып, коркутууларга кабылып, согушка контракт сунушталганы тууралуу эч кандай маалымат берген эмес. Орусиянын аймагында иштеп жаткан кыргыз мигранттарына укуктук жардам берип келген Инсан Лейлек фондунун өкүлүнө байланышып, азыр мигранттар көбүнчө кайсы маселелер боюнча кайрылып жатканын сурайбыз. Көбүнчө бизге мигранттар 3 маселе менен кайрылат, көбүнчө. Бирок жалгыз гана 3 маселе деп токтоп калбаш керек да. Биринчиси бул невыплата заработной платы. Жумуш бергендер айлык төлөбөй качып кетип калгандар. Экинчиси жашаган жерине регистрация кылбагандарга. Үчүнчүсү бул паспорт документтери жоготулганда эмне кылабыз деп ошо менен кайрылат. Алдан тышкары акыркы маалда Россия Федерациясынан жарандык алгандар, жаран алгандар эми жаңы мыйзам боюнча эмне кылабыз, түшүндүрмө берип коесуздарбы деп ошондой суроолор менен кайрылат да көбүнчө. Азыр мисалы баягы согуштун фонунда анан кийин Орусия мигранттарга бир мындай катаал деп атат да, миграциялык саясатынчы, анан кийин мыйзамдары дагы тез өзгөрүп кетип атат да, ошол боюнча да сурагандар болобу? Албетте, биз чын айтканда ар бир ай сайын түшүндүрмө берип жүрдүк биздин мигранттарга. Анан мисалы кайсы мыйзамдарды чечмелеп аттыңыздар? Мисалы жыл сайын негизи орус саясатында жыл сайын мигранттардын миграция саясаты татаал эле болуп келип жатат. Анан көбүнчө ошо бизде эми ЕСК кирдик, мисалы үчүн өзбек жарандары менен тажик жарандардын айырмасы только бир эле, патент төлөп атабыз, а калган баары тең бирдей эле, мамилеси эле бирдей эле эмне кылабыз. Анан кийин согушка баргыбы келбейт деген суроолор менен көбүнчө кайрылат да. Биз айтабыз, эми булар биринчиден колуңардан келсе башка мамлекетке кеткиле, же болбосо кайра мамлекетке өзүбүздүн мекенибизге кайткыла деп, анткени азыр эч ким эч кандай сиздерге кепилдик бере албайт. Сиздер согушка бара албайсыздарбы, түрмөдө отургандарды деле алып кетип атат, өзүңүздөр көрүп жатасыздар. Анан эч кандай кепилдик жок, согуштан аман-эсен келесиңерби, эч ким кепилдик жок, эч кандай эч нерсе бербейт. Керек болсо кээ бир кейстер бар, акчасын ала албагандар боюнчачы ошо согушка катышып келипчи. Ошол үчүн азыркы закон боюнча эми полиция өзү чечим чыгарып калды, буну мигранттык выдворение кыла аласызбы же кыла албайбыз деп. Буга чейин 2 гана орган уруксат берген. Бул болсо бажы көзөмөл, таможня, экинчиси прокурор уруксат беришти да. Азыркы жаңы саясат боюнча милиция кызматкери, полиция кызматкери окууга болот, ошо
мигрантты ушул Россия Федерациясынан чыгарганга эң негизги ушул нововведение болот да. Ал арада Сахалиндин губернатору Валерий Ляренко 2025 жылдын 1 январынан баштап мигранттардын 24 багытта иштөөсүнө тыюу салган токтомго кол койду. Бул токтом күчүнө киргенден кийин мигранттар такси, күзөтчү, нан жасоо, тамак аш сатуу, ресторан, кафелерде, жеткирүү кызматында жана бала бакча же мектептерде иштей албай калат. Ал эми мигранттарды ишке алган юридикалык жактарга ар бир мигрант үчүн 1 миллион рубль айып салынат. Бул боюнча пикир жазып, видеону бөлүшүңүз. Берүүнү мен Асель Шамилова даярдадым. Аман туруңуз.